Ушул жердеги жанымда турган кышкы бут кийимдер баары 990 рубльдан. Ошондой эле ушул жерде узун жана кыска турган баардык курткалар болгон баасы 2490 рубльдан. Жилеттер дагы 1490 рубльдан. 5000 сомдук соода кылып, мына ушул приздерди утуп алышыңыздар мүмкүн. Номерлериңиздерди жазып кетесиздер. 15 күндөн кийин отчетный видео болот. Эфирден өзүбүз тандап, белектерди өз ээсине беребиз. Башкы байге iPhone 16. Ассалому алейкум, урматтуу Москва жергесинде жашап, эмгектенип жаткан мекендештер, бир туугандар, амансыздарбы? Метро Текстильщикте Карга Москваны көп жолу сиздерге чагылдырып тартканбыз. Билесиздер, учурда баардык эле дүкөндөр ар кандай оюндарды уюштуруп, тартып жатат. Өзгөчө арзандатуулар башталыптыр. Келе бересиздер. Ушул видео жүрүшүндө сиздерге толук маалымат берүүгө аракет кылабыз. Бешинчи Текстильщиктен чыгып эле оңго бир 20 метрдей басканда, мына бул Ростикстин жанынан киребиз. Парковкалар боюнча айтып койсом, мына зданиянын наркы жагында бесплатный парковкалар бар. Болбосо мына биринчи жака дагы койсоңуздар болот. Жүрүңүздөр анда. Мына иштөө убактысы 10дон 10го чейин экен. Без выходной кызмат көргөзүүгө даяр экен. Кандайсыңар? Иштериңер жакшыбы? Келиңиздер. А бизди, алейкум ассалам. Биз аябай көп бир туугандар көрүп атат. Элдин баары оозу ачылып калды окшойт, мына арзандатууларды көрүп. Кыш келип, мына куртканын сезону башталганда силер арзандатуу кылып баштапсыңар, э? Ооба. Эли менен амандашып менен чекеден маалымат беребиз. Приздердин акырын айтабыз. Саламатсыздарбы, мекендештер. Биз ушундай эле жакында оюн уюштуруп жатабыз. Ошондой эле биз сиздер менен ушул жерде турган кийимдерди тааныштырып кетсек. Башынан башталыкчы бияктан. Бул жактан. Бир жериңе кадап ал, мына жерге. Кийимдер көп экен. Ооба. Биринчи курткадан баштай берели анда, э? Мынакей, ушул жерде курткалар бар, азыркы учурда сонун поступлениялар келген, расцветка, размерлери менен бар. Мынакей, өзүңүздөр көргөндөй эле. Баардык цветтери бар. Молодежный экен. Ооба, баардыгы. Мынакей, ушундай болгон. Курткаларыбыз бар. Мынакей. Куртканын канча түрү бар силерде? Бул жерде бизде көп. Бизде өтө көп. Мына эми быйылдан кийинкиге дагы уже Ооба, жазга футболкалар дагы бар. Хит боло тургандай футболкалар экен. Кечирээк чыгып калды, а? Ооба. Футболкаларыбыздын түрлөрү, расцветка, размерлери дагы бар. Ошондой эле мынакей. Жилетпи, эмне бул? Безруковка. Кемзурда. Башкача экен, а? Ооба. Кыздарыкы эмеспи? Мужской булар. Мужскойбу? Ооба. Корейский стилдеги балдар кийет окшойт да, көбүнөсү, а? Бою узун балдар. 2500дөн экен булар. Ооба, 2500дөн булар. Узундары дагы бар экен, жең узундары бар экен мына. Жакшы. Ушундай болгон жилеттерибиз дагы бар, мынакей. Ушундай. Кандай мунун баалары? Канча? Булардын баалары 3100 рубль. Суммер фейс дейби? Спортивкаларыбыз, толстовкаларыбыз бар, ушундай болгон. Баалары кандай? Булардын баалары 3200. Силерде доставка барбы? Доставка бар. Москва боюнча или же Россия бойлоп жеткирип бересиңерби? Почта Россиядан. Москва боюнча. Москва боюнча. Мынакей, ошондой эле ушундай курткаларыбыз бар. AX деген, Armani деп. Азыркы учурда мода болуп атат. Весиңиздер менен боюңуздар айтсаңыздар, ошондой, а силерде дагы жеткирип берет. Ооба, Жакшы. Мына жеткирип беребиз. 990 рубльден дейт. Ушуну көргөзөлүкчү мына элдерге. Мындай, мына караңыздарчы. Айта бер. Булар шымдар 990 рубльден экен. Мынакей, ушундай болгон шымдарыбыз бар. Мынакей, спортивный шымдар. Азыркы учурда кийсе болот. Мынакей, жаңы курткалар келди кышкыга, ондой болгон. Баасы канча эми алар? Булардын баасы 5900 рубльден, скидкасы бар. 900. Бизден келгендерге арзандатып бергиле бирок ошондой курткалардан, а? Ооба, арзандатып беребиз. Мынакей, дагы ошондой эле акциядан могундай жемпирлерибиз дагы бар. Мынакей. 1990 рубльден булар. 990, аха. Келип көрүп алып кетсеңиздер болот, мынакей. Спасибо. Спасибо, лимиттерди. Мунун баасы 3700дөн экен. Таза, качественный экен бирок. Каяктан аласыңар өзү кийимдерди? Турецкий. Турецкий. Ооба. Жеңил. Ошондой эле, ооба. 800. Джинсыларыбыз да бар, турецкий, Zara. Булардын баасы 2900дөн, 2900 рубльден 3200 рубльга чейин алып кетсе болот. Ушул жерде баардык расцветка, размер, банановый, обычный, классика, бүт шымдар бар. Муну жемпирлерчи? Булар ползамоктор. Кышкыга, азыркы учурга кийсе болот. Булардын баасы 3200 рубльдан. Мынакей, расцветкалары бар, бүттүгүнүн размерлери. Рубашкаларыбыз бар, ушундай моундай, мынакей. Канчадан? Булардын баасы 2500 рубльдан, 2500. Булардын ар кандай, бул жерде да расцветка 1900 рубльдиктер деле бар. Спортивкаларыбыз дагы бар, мындай болгон. Булардын баасы 2900дөн. Аябай жакшы. Мына, молодежьдор каяктасыздар деп бака сүйлөйбү. Чындыгында молодежный курткалардын түрүнү тапсаңыздар болот экен. Пуховик как раз. Мына, стильный кийинген жигиттерге, инилерим, келиңиздер. Мына, инстаграмга дагы чыгабы? Ооба. Видеолоруңар? Ооба, инстаграмга чыгат. Мына, рубашкабы, эмне? Ооба, булар дагы рубашкалар. Ушул рубашкалардан катуу мода болуп атат өзү, жакшы. 2500дөн. 2500дөн. Ооба. Официантка кийгенге, мына, той Эки пойлорго жака тойго кийгенге дагы. издегендер болсо, мына. Размерлери, расцветкалары да бар. Мына, башкача экен, жакшы. Бул канча, бунун баасы? 3200дөн экен. Бул качествосу башкача да, кышкыга. Ооба, азыркы учурга кийсе болот. Ооба. Мынакей, ошондой эле жилеттерибиз бар акцияда, 1490 рубльдан. 1490. Ооба, мынакей. Роса жакшы экен бирок, а мына. Мынакей. Бул дагы баллонныйлар? Баллоновый, ооба. Куртка дагы бул жерде. Ооба, курткалар дагы бар. Кыскасы, куртканын түрү көп окшойт силерде. Ооба, куртканын түрү көп, келип көрүп алсаңыздар да болот. Бул жагын Мынакей, карасаңыздар. спортивкалар. Молодежный. Баасы канча экен азыр? Баасын бир айтып коеюн сиздерге. 4200 дейт. Микрофонго катуураак эле сүйлөп койсоң. Чыгып калат. Мына. Баардыгы алай кандай? 5900дөн экен, бирок калын, молодежный экен, жакшы. Булар кандай? Кроссовкалар буларда 1490. 2500 экен булар. 1490, скидка болот. А, бул, а, мына жер. Ооба, буларга скидка болот, 1490 рубльдан. Ылдыйдагы эки жагы ошо 1490 деген, значит. Мыналарчы? Худи рубашкаларыбыз, булар да 1490 рубльдан. Водолазкалар дагы. Ооба. Как раз. Худи рубашкаларыбыз. Булар дагы катуу мода болду. Шапкалар бар экен, а? Шапкаларыбыз бар, ооба. Ондай болгон. Шапкалардын түрлөрү бар. Мына. Келип тапсаңыздар болот. Шымдар канчадан болуп калды? Классика шымдарыбыз. Ооба. Мындан көбү кийди бирок, а? Быйыл сезондо. Канча түрү бар эми мунун? Булар. Булардын баасы Бул азыркы сезондун как раз. 3200 рубльдан булар. 3200дөн. Ооба. Размерлери барбы? Ооба, размерлери. Ооба. Расцветкалары дагы бар. Мына, аркадагыларды көргөзүп коелук. Булар дагы ползамоктор. Булардын баасы 3200 рубльдан. Даяр стиль экен да бул да. Мынакей, шымы. Ушундай. Мынакей, келип алсаңыздар дагы болот. Расцветка, размерлери менен. Ушундай болгон. Сумкалар бар экен, залпыга көтөрүп аэропорт аэропорт учам десеңиз. Двойкалар бар. Мындай болгон двойкалар 6900дөн. Линейдики бар бул жерде. Качество жакшы экен бул. Ооба. Качество. Скидкада канча болду? 2900 рубль. 2900бү? Двойка. Двойкалар 2900 рубльдан. 2900. Мына, арзандатуулардан пайдаланып калыңыздар. Бул канча күндүк арзандатуу болот? 5 күнбү? 5 күн. Ошондо бир бүгүн 5 ноябрга чейин экен, значит, а? 5 ноябрга чейин экен. Бирок арзан да мына. Асты үстү 2900, качество жакшы. Качество жакшы, мына жакшы. Жакшы, мына ошону арзандатуулардан пайдаланып кийинип алыңыздар. Курткаларды кенен тааныштырабыз эми жанагы. Бул дагы акциядагы курткабы? Булар дагы акцияда азыркы учурда 2490 рубльдан. Мынакей, ушундай болгон узун, жылуу, анан эле ошондой эле кыскалары дагы бар. Мына теңир жабат да? Ооба. Тамаша. Мына скромный кием дегенде мындай, мына ызы чуусу жок, скромный. Булардын мынакей курткаларда линейкер дагы бар. Мынакей. Болгон баасы 2490 рубль. 2490. Акция менен. Жакшы. Но водолазкалардан бир катар айта кетели, как раз мына. Бул водолазкалар расцветка, размер 1900 рубльдан. 1900дөн? Ооба. Полный Мойну расцветкасы бар, бар. мойну жок, ооба. Буларчы? Булар деле ошондой же? Ооба, булар дагы ошондой, 1900 рубльдан. Булар азыркы учурда мынакей. Залпалга кийгениби, эмне? Ооба, гамаши менен. Ооба. Үйгө. 2200 рубльдан булар. 2200. Ич Кийим, ооба. Эмнеде эсимден чыгып калат, пижама. Пижама дейли. Эй. Ошондой. Жакшы. Мына курткалардын түрү жаман көп экен бирок чу. 100 түрү бар курткалардын, 100дөн ашык мынакей. Көппү булардан, канча? Барбы? 100дөн ашык, ооба. Складта. Жаңы келдиби? Ооба, булар жаңы келди. Жакшы. Мына эки катар дедиңизби? Эки катар дедиңиз. Үч катар. Мына үч катар 2490дон экен мына. Булар 1500ден, бул катар. А, бул бир 1500ден. Ja, биринчиси 1500. 2490 экинчи катардагылар ушул жер, бул жерде. Үчүнчү катар тоже, а? Ооба. Кышкыга. Колдон чөкпөй турган кроссовкалар экен. Көтөрө тургандай го. Мына. Калын. Кышты ушу менен чыгып кетсе болот. 1500диктер деле ошондой. Ичи кышкы, зимний булар дагы. Булар деле жакшы экен. Размери 40тан 45ке чейин. 45ке чейин бар. Жакшы. Бул бут кийимдерден түрү көп экен, а? Мына. 30% скидка болуп атат. Куралар дагы бар экен. Мына как раз классиканы сүйгөндөр болсо мына. Бул канча баасы? 5900 экен, а? Ооба. 30% скидкасы менен. Бул дагы ошо 5ке чейин болот. Ооба. Бул жакшы экен. Каралар дагы бар экен. Ооба. Каалагандай. Ошол Каалагандай. жерде кышкыга мынакей ушундай болгон сонун кроссовкаларыбыз дагы бар. Болгон баасы 990 рубльден. Келип көрүп кийип алып кетсеңиздер болот, размерлери бар. Азыркы учурга дагы бут кийимдер бар экен, туугандар, караңыздар. Мынакей ушундай болгон. Муну карап көрсөтүп койгон. Мындай. Кыскасы, бут кийимдин көп эле түрү бар экен. Жерде отуруп, бул жактан кийинип, примерочныйлар бар экен. Бут кийимдерден кийип, могу жактан бир айтып коелу. Мынакей куртка, ошондо булар деле азыркы учурда курткалар, Dior деген курткалар булар. Жаңы келди. Булардын дагы баасы 4800 рубльдан. Катуу популярдуу болду булар дагычы. Ошондо толстовкаларыбыз бар дагы, ошондой эле моундай жаңы келген, жаңы поступление да, мынакей курткаларыбыз дагы. Материалы башкача экен Ооба, булар. 4900 рубльдан. Булар дагы жакасы менен. Бул тренчтер дагы барбы? Ооба. 2900 экен тренчтер. Расцветкалары дагы бар, размерлери. Бул жактан мынакей пальтолор келген. Пальтолор. Мынакей ушундай расцветкалар менен. Булардын баасы 3200 рубльдан. Тренчтин калыңдары дагы бар экен, а? Келип көрүп алып кетсеңиздер болот. Бул канча бул? Булардын баасы 2900, 4900. 4900. Чукасы 2900 экен. Кыскасы, туугандар, кийимдин түрүн тапсаңыздар болот мына. Модан тренчпи, эмне? Ооба, булар дагы Бул ошондой. материалы, бул калыныраак экен бул. Плащ сыяктуу экен да, мына. Узун. Мындай стилге кызыккандар болсо, мындайлар дагы бар. Ушундар коюп коюптур. Барсеткалары бар экен, туугандар, асынбай. 490 шапкаларбы? Шапкалар, ооба. Шапкалар. Кепка и шапкалар. 490 рубльдан. Мына ушундай. Анан өзгөчө мына приздер, белектер боюнча айтып кетсек, бул жерде 5 планшет коюпсуздар, а? 5 планшет. 5 планшет, анан кийин эки 10 миңдик сертификат, анан 5000 сомдук сертификаттан үчөө. Башкы байге iPhone 16, анан буну жаңыз, туугандар, буну текшерип жанагы кыласыздар. Ызы чуу, наркы белектер бардыгы бар, документациялар бар демекчи. Бул Кудай кааласа 15-ноябрь болуп калды. 15-ноябрь кечки саат 8де эфир аркылуу мен өзүм ушул жерде тартып берем, туугандар. Желающийлар келип өзү катышып, мына берирээк тартып алгыла. Жанагы мисалычы, бул акыйкат, бул чындык. Ойногула, уткула деген сөздөр ушул жерде айтылат, туурабы? Могу жерге аты жөнүңөрдү туура жазгыла, бирок бул мурдагы оюндарда толук жазыпчы эми. Бек эмес, Бекмамат, Бекмырза, Бексултан депчи, көп Бека кылып коет же башка кылып коет, Алик депчи. Али мына толук жазайлык. Мурдагыда ушундай оюндар көп уюштурганбыз. Толук атын жазсаңыздар аябай жакшы болот. Ушул номерлерди жазып бересиздер. Баардыгы адал, баардыгы чиста, эч ким бирөөнү алдамай жок. Пешенеде эми салып туруп, мындай кылып эле кааласаңыздар, ошол 1,5 кесе өзү тандап жанагы кылып берет. Эфир аркылуу полный жанагы кылабыз. Инстаграмдардан көрсөңүздөр болот. Ишиңиздерге ийгилик. Иштөө убактысы 10дон 10го чейин. Доставкалары Москва ичи жеткирип беришет. Эгер башка жактан көргөндөр болгон болсо, аларга дагы Почта Россиядан жеткирип берүүгө аракет кылышат. Ошондой, туугандар. Мына ушул өзүбүздүн кыргыз бир туугандар ачкан дүкөн. Каналга катталып, группаларын жанагы кылып коюңуздар, мына арзан кийимдерден жетишип кийинип алышсын. Көрүшкөнчө. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.